Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар! Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Арабандан Ак боз ат чыкмакчы, тактап айтканда, Араван районунун Гүлбар айылдык аймагынын Бурхан Каракенин үйүндө турабыз. Бурхан Каракебизден бир жакшы келишкен ак боз ат чыгат экен. Ак боз атты байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Кандай ат болду, маалыматына чогуу болобуз. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, узун бир келишкен ат сатууга чыкты. Эми кандай ат болду, чогуу сиздер менен күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Ак боз ат издегендер байланыша бересиздер. Мына Караке маалыматты берет, жашы кандай деги эле болгон маалыматыны сурайбыз. Караке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Ак боз ат сатууга коюлду бул чыгарылышта. Ооба, кудай кааласа, аттын гиганты. Аттын бир чоң, узун келишкен ат экен. Чоң ат минем дегендерге да. Ак боз атты минем дегендерге экен да. Ооба. Эми бул ак боз аттын маалыматын берсек, жашы канчада болду аттын? Бунун жашы жазга 7 жаш. Өтө ишини ачык көргөзүп коелу эле. Жазга 7 жаш. Чыбырыны көрүп алып, көбү жаш өйдө дей берет экен да. Ачып көрсөтүп коелу анда, реально мындай эме болсун. Мынакей, жакындан тартып койгум. Оола тишинин ортодогу эки так карасы эле кеткен. Мына, мына, кара. Мына, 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 мына. Каралары Только бар эки экен. так каралары турат. Анан баягындай деп чыбырыны көрүп алалы, көбү бул жаш өйдө экен, мындай экен, мындай экен дейт экен. Атта така жок окшойт азыр, э? Атта така жок. Бул Бишкектен орустар, ооба, багууда, үйдө орустардан келди булчу. Орустардан келдиби? Орустар багып жүргөн экен. Анан улак булагам эч эле көргөн эмес. Бул келип эми тарбия алып, кичине жүгүрүштү үйрөнүп, Үйүрдө эле жүргөн ат экен да анда, демек, э? Вообще булак көргөн. Эми орустар да баягындай экен да. Орус жашы өйдөрөөк орус бар экен эле. Ошолор. Породасын эми кандай деп берди сизге мунун? Породасы белгисиз ачыгы. Белгисиз. Мен да породасы эми ар ким ардеке деп атат, ана данчак болушу мүмкүн дейт. Ар ким ардеке деп атат. Бирок ат чоң, бою 1,73. 73. Ооба, 1,70ке өлчөп ала берет алган адам. Буга яманды тарбиялап, жакшы бир чабан дерси келип, багыны келтирип караш керек экен да аттын, а? Ооба. Узундугу узун экен жаныбар. Ооба. Нарака бастырчы, мукаш бер. Үйрү анык, бирок улагы азыр улакка тарбиялаш керек. Үйрү анык. Үйрү анык анда. Кайтара бер, мына басыгыны көрүңүздөр. Кличка койдуңуз, койбодуңуз бул атка? Кличка буну гигант деп койдук муну. Гигант деп койдуңуз. Ооба, чоңдугунач. Эми ден соолугуна, жеп ичишине, жашына жооп бересиз буюрса, а? Жашына, ден соолук, жеп ичиши, кудай кааласа. Улагыны чаап үйрөтүп алат, чаап үйрөтөм деген. Шашылышта жакшы кашый албадык ачыгы. Бул эми ошондо үйүрдүн аты экен да, мындай келип чыкты, үйүрдө эле жүргөн ат экен, э? Үйүрдө жүргөн ат, бирок улак көргөн эмес экен. Биз эми кудай кааласа үйрөтөбүз деген ниеттер бар эми. Ат же болбосо сатылса алган адам өзү үйрөтүп. Туяктары таза, жеп ичине жооп бересиз. Жеп ичине жооп. Боюну 70 өлчөп алсын дедиңиз. Боюну 70 плюс. Плюсу бонус болот экен да сизден, э? Ооба. Боюнан. Мына көрүңүздөр, туугандар, жакшы байланышасыздар. Ат мындай болгону менен өтө жеңил, баягындай жоош эле экен өзү минсеңиз. Жок, анан караган анан аягы да жеңил мунунчу. Жеңилби? Ооба. Көрсөтөбүз көрүүчүлөргө бир-бир. Чапканга азыр ачыгы такаям жок, эмнелер көрүп атасың, эзилип былай. Така жок экен. Реальный баягындай кызыгып алам деген адам чабып көрүп ала берет, э? Чабып көрүп ала берет. Муну 2-3 күн мурун чыгардык эле, соодасы кичине келбей калды, ошол атты чыгарып берели. Баасын айтыңчы эми мунун. Гиганттын баасы. Бунун баасыны жеңил сени да коебуз. Жеңил баа. 3,5 миң коебуз. 3,5 миң доллар. Ооба. Кудай кааласа кеми сүйлөшүүлөр болот, э? Сүйлөшөбүз да, кудай кааласа сүйлөшөбүз. Реальный клиенттер болсо. Көрүп турасыздар. Гиганттын ак боз аттын баасы айтылды. Номерлериңизди айтып өтсөңүз. Номерлер +996 менен. +996 менен. 0773. 773. 42 02 45. 42 02 45 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Ак боз ат жакса Караке менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.